Алагүл Исакунова эмгек жана социалдык өнүктүрүү министри кызматынан бошотулду. Буга байланыштуу жарлыкка президент Сооронбай Жээнбеков кол койду. Акыркы убакта Исакунованын дарегине көп сындар айтылып келген. Башкы прокуратура ал премьер-министрдин уруксаты жок эле чет өлкөлөргө көп иш сапарларга барганын анттаган. Ошондой эле мурдагы министр командировкаларга күйөөсү менен уулун алып жүргөнү белгилүү болгон. Исакунованын иш сапарына бюджеттен жакшы эле акча коротулган. Эске салсак, буга чейин аталган министрликтин орун басары Лунара Мамытова кызматтан кетүү тууралуу арыз берген. Министрлердин автоунааларын жуудурганга да бюджеттен эсебинен акча бөлүнөт. Алса айыл чарба министри кызматтык машинасын жумасына 2 жолу тазалатып туруу үчүн 10,000 сом көрсөтөт экен. Бул мекеменин автоунаа жуучу жай менен тендери жок кызматташып жатканы тууралуу маалымат интернетке чыкты. Көрсө, буга чейин министрлик машина жуудурганга 2 жолу тендер жарыялап, жеңүүчүнү аныктай албай коюптур. Мындан улам министрдин 2013 жылы чыккан Toyota Land Cruiser үлгүсүндөгү автоунаасын жумасына 2 жолу жуудуруп, жалпысынан 25 жолу кызмат көрсөтүү боюнча түз келишим түзүлүп жатат. Ак Элберстин терисин жамынып сүрөткө түшкөн адамды табууну өтүнүп курчап турган чөйрөнү коргоо жана Токой чарбасы агенттиги милицияга кайрылды. Маалыматтарга караганда мекемеге телефон чалган адам кызыл китепке киргизилип, атууга тыюу салынган жандыктын териси менен сүрөткө түшкөн жаранга чара көрүүнү өтүнгөн. Мамлекеттик мекемеге өз кезегинде ички иштер министри Кашкар Жунушалиевдин атына расмий кат менен кайрылып, ал адамды табууга жардам сурады. Анын өздүгү такталгандан кийин ага карата тиешелүү чара көрүлөт. Эске салсак, Ак Элбирсти аткандарга 1,000,000 айып салынып, ал эми 5 жылга чейин эркинен ажыратылышы мүмкүн. Бурулай Турдалы кызынын өлүмү боюнча күбө болгон милиция кызматкерлери суракка алынат. Сотто жабыркаган тарап сурак берип бүттү. Эми кийинки отурумда окуяга күбө болгон милиция кызматкерлери суракка алынат. Бул тууралуу бүгүн маркумдун жакындарынын адвокаты Есения Рамазанова билдирди. Анын айтымында сот 17 октябрда уланат. Иш Бишкектин Свердлов райондук сотунда каралып жатат. Өткөн отурумда материалдык чыгымдарды калыбына келтириш үчүн соттолуучуларга 2,000,000 сомдук доо коюлуп жатканы айтылды. Бул фактыга байланыштуу 23 милиция кызматкери тартиптик жазага тартылып, 13 иштен бошотулган. Ал эми кылмышка шектүү катары кармалган Марс Бөдөшевке карата кылмыш жаза кодексинин киши өлтүрүү беренеси боюнча иш козголгон. Бишкекте жүк аялды БМВ сүзүп айдоочусу качып кетти. Бишкекте Медеров менен Жукеев Пудовин көчөлөрүн кесишинде белгисиз айдоочу жүк адамды коюп кетти. Бул тууралуу Спутник Кыргызстан агенттигине күбө билдирип, WhatsApp канал аркылуу сүрөт жиберди. Анын айтымына караганда жабыркаган аял унаалар өткөн жолдо жаткан. Окуя шаршемби күнү саат 20:50 болгон. Бишкек милициясы аталган фактыны тастыктап, айдоочу окуя болгон жерден качып кеткенин маалымдады. Жеринде милиция кызматкерлери иштеп жатат. Күбөлөрдүн айтымында аялды БМВ үлгүсүндөгү унаа коюп кеткен. Жабырлануучу 50-55 чамасында деп билдиришти милициядан. Ал ооруканага жеткирилген. Ал эми күнөөкөр милиция тарабынан изделип жатат. Маалымат Плаз Спутник кези сайты. Айылдаштын автобекетте бычактаган киши 20 жылга кесилди. Бул тууралуу Спутник Кыргызстан агенттигине жогорку соттун маалымат кызматынан кабарлашты. Базар Коргон райондук соту 24 жаштагы кыргызстандыкты кылмыш жаза кодексинин 97 беренеси менен күнөөлүү деп тапты. Эми ал күчөтүлгөн режимдеги колонияда жаза өтөп, мүлкү конфискацияланат. Эске салсак, өзү жылдын май айында аталган райондук автобекетте 24 жаштагы жаран 19 жаштагы айылдашын бычактап өлтүргөн. Ошол эле күнү интернетке жаш жигитке тааныш кол салып жаткан ирмемдер тарап кеткен. Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгы бычакталган бала аялдамадагы орундугу үчүн өлтүрүлгөнүн айтып чыккан. Маалымат Плаз Спутник кези сайты. Түптөгү тургундун үйүнөн 72 килограмм марихуана табылды. Бул тууралуу бүгүн 11 октябрда ИИМдин баспасөз кызматы билдирди. 6 октябрь күнү козголгон кылмыш ишинин алкагында Түп районундагы айылдардын биринде жашаган жарандын үйүн тинтүүгө алынган. Анын жүрүшүндө милиция кызматкерлери бөлмөлөрдүн биринен кочкул жашыл түстөгү спецификалык жетуар алтын мүшөк баңгизат табышкан. Экспертизанын маалыматы боюнча табылган баңгизат марихуана болгон. Жалпы салмагы 72 килограмм 500 граммды түзөт. Жаран убактылуу кармоочуга камакка алынып, баңгизатты таратууга тиешеси бар башка адамдарды издөө улантылып жатат. Маалымат Плаз Турмуш кези сайты.